Assalamu alaikum dostlar, kandaysızlar. Ayık Ramazan ayı mübarek olsun. Amansızlar mı? Jalpıñızdarga sağınıştuu jalımdu salam. İnşallah bir-birimiz menen gelerki jıl Ramazan ayında da uşintip salamdaşkan kün nasip etsin. Dostlar, kıska minütkö uwaktka girdim. Keñeş berüü üçin girdim. 12 айдын султаны болгон Рамазан айы келди. Бүгүн биринчи күнүн кармап жатабыз. Бул Рамазан айында айтыла турган кеңешим, биринчи кеңешим достор. Ооз ачарга чейин убакыт бар деп телефон чукулап жатпаңыз. Рамазан айынан бөлөк калган айда, Рамазан айынан бөлөк башка 11 айда калганча кино көр, калганча Instagram чукула, калган ишиңди кыл. Бирок мына бул Рамазан айында телефондон дагы орозо кармагылачы. Телефонго да орозо кармагылачы. Телефонду да таштап, китеп окусак, Куран окусак, илим алсак, садака кылсак, жакшылыктар кылсак, мечитке барсак. Демек достор, Рамазан айында телефондон да орозо тутал. Жеп ичкенден эле тыйылбай, телефондон да тыйылалы. Мунун силерге кеңешим болсун. Демек биринчи кеңешим Рамазандан бөлөк айларда калганча кино көр. Рамазандан бөлөк айларда калганча YouTube чыкла. Рамазандан бөлөк айларга калганча кино тарт, прикол тарт, гиф тарт, эмне кылсаң кыл. Рамазан айында токтоткула. Рамазан айында телефон чукулап же бекер кетирген убакытыңарга өкүнүп калбагыла. Бул айда берекелүү жөнөкөй кылган сүннөт амалың парыздардын соогундай сооп болот достор. Рамазан ай. Ошол эле Рамазан айында достор эрте мененки ооз жабарга сөзсүз түрдө ойгонуп тамак жеп анан ооз жаа үйрөнгүлө. Уйкуга алданып напсиңерге кул болуп жатып албагыла. Сөзсүз түрдө ойгонуп тамак жегиле. Анткени açkarım bolsa deli ooz java ala verim de bir jolu açkarın ooz javasın, eki jolu uktap kalıpın de ooz javasın. Andan kin aşkazanın açkalıktan oğurup kalıp, anam bütün döy Ramazandı oğurup kaldım de tutalbay ötkör üyesiner. Oğurup kaldım de tutalbağanın az gelgensip, ömür boyu aşkazanındı özünü oğurup arttırıp albağıla. O sonundan ar biriner ertiminin orozoğu oygunup, ooz japkanga bir çını tamak bolsa da bir sindirim nam bolsa da jep, oozuŋardı jılı jumşak çay menen bolsa da oozca üyrönkülö. Demek söz türde orozogo oygonkula. Kээ бир adamdar var keñeşim, ooz japkanga çeyin emne iş kılabız dep, uktap kalam dep korkuşup, ooz jabar uwaktka çeyin telefon çukulap, internet çukulap, jön ele oynoo oturabız da. Ey, uwaktıŋardı ошентип korutpagıla. Кечинде 12'de келем, 1'de келем, карасам 4 эле саат калып тур, анан телефон көрдүм, интернет көрдүм, футбол көрдүм, бою беспирал көрдүм. Мынаалардын бардыгы туура эмес. Уйкуңар келбей аткандарга бир кеңешим. Уйкуңар келбей жатса, колуңарга Куран алып, же китеп алып окугула. Окуп аткан китебиңди бир пара Куран окуйм деп башта. 20 беттен турган бир пара Курандын экинчи барагы, үчүнчү барагына келген кезде уйкуң келип кетет, уктай бересиң. Бу динеңерди койгула. Келгиле мына бул экинчи кеңешим болсун. Демек сөз түрдө эрте мененкиге ооз жабарга ойгонуп тамак жеп анан ооз жаа үйрөнгүлө. Үчүнчү кеңешим. Достор, мына мындай учурда телефонуңарды колдонгула. Үнүн ачып коюп, эрте менен бири-бириңерге телефон чалып, мына бул досум уктап калбадыбы, мына бул шеригим уктап калбадыбы деп бири-бириңерге телефон чалып, кабар алып тургула, ойготуп тургула. Мына бул орозого уктап калбасын деп бири-бириңерге чалып ойготуп тургула. Ким ойгонсо, достор, WhatsApp группаңарда бири-бириңерге кабар берип, мен чалам бүгүн, бардыңарды ойготуп чыгам, телефонуңарды үнүн ачып койгула деп бири-бириңерге кабар берип, ошентип ойготуп турады. Бул үчүнчү кеңешим болсун. Төртүнчү кеңешим Рамазан айын илим алгыла. Рамазан айын Куран түшкөн ай. Куран түшкөн айда биз орозо кармайбыз, бирок Куран жаттабай атабыз. Рамазанда Куран жаттагыла достор. Келгиле бир эсте фатияны сунуштайын. Инстаграмдан көргөн достор, Рамазан айында Ясин,
tabarak sürelerin tolukça tapçık biteriz deyip bir plan koyalı. Ramazandan keyin, ben bu Ramazanda Yasin'de tolukça tap üttüm deyip, anan dostlarınlarına, tuğgan ruhlarına mahtan kıla, alar dağı men de uşunday kılam deyip niyet kılsın. Biz neni mahtan otağız? Cegen içken tamağında süretke düşüp mahtan otasın internetten. Neni mahtan otasın? Kıyşanda bilegeninde mahtan otasın internetten. Neni mahtan otasın? Canalgan köyünlüğünde alıp süretke düşüp mahtan otasın. Neni mahtan otasın? iPhone'ındı başka telefonundı mahtan otasın. Dostlar, mahtansak Yasin'de jatta büttüm deyip bir mahtanı körbeylü. Tabarık'ta Amman'a jatta büttüm deyip mahtanı körbeylü. Bir para Kur'an jattadım deyip mahtanı körbeylü. Ce Arapça tamganı tanıp Kur'an'da tacvid derecelerini öğrenip bu aptada, bu ayda Ramazan'da men Arapça okuştu başlap kaldım deyip mahtanı körbeylü. Mahtan kılama onda, ne mahtan boyu oturasın ar? Mahtan alanda hoşunda inersilerde. Çıkar kılama onlar seni. Hoşundan gelgile bu 5. kengesin bolsun. Demek bu Ramazan ayı, Kur'an düşkün ayda Kur'an cattavaya dağız. Anda bu ayda Kur'an cattavaya inşallah. Makıl mı? Menin uşuldağı bir kengesin bolsun dostlar. Gengisi, demek dostlar, Ramazan'da oğuzdan kirgen tamak tüz ile aşkazanga varat dostlar. Dalışın dili, közmenin kulaktan, murundan, oğuzdan girgen informasyalardın bardağı tüz ile buna al cüreko imanga varat. Oşuntan, oğuzdan girgen tamak naçar bolsa, ötüp getken aynıp kalgan bolsa, aşkazanın oğurup kalat. Dalışın dili, közünden girip atkan informasyalar, uyat, caman nerseler bol otsa, oşolardın bardağı imanındı naçaratıp salat. Cürüğümde alsıratıp salat. Oşundan gelgile mümkün bozunca jakşı malumat, jakşı informatsa, jakşı janglatları da uqkula, jana ait kıla. Dostlar, özgöçe soram keten bu nersende. Alemi geçinde, iftarda oğuz açkandan giyin, zamatta oğuz açavuz, şam dokuyuz, oğuz açtık, oğuk tep jatı olavuzda. Taravih namazının paydası da uşun. Oğuz jağı alıp durup, anan jatıp alabız da, hiç kanday kıymıl jok bolgondan keyin, jürek kıynap kıynalıp kalat, aşkazan kıynalıp kalat. Jegen tamakta kıymılı jok ile jata verseñer, aşkazan kıynalıp kalat. Oşondan, kebir adamdar orozudu arıktabaylı, orozudu semirip ketse, je bolso orozudu oorup kalgan adamdar abdan köp. A çın-çınına келген кезде Рамазан бул ден соолуктун гарантиясы болчу да. Рамазан бул ден соолуктун гарантиясы, унутпагыла. Рамазанда адам оорубаш керек. Эмне үчүн ооруп атабыз? Анткени биз жеп туруп жатып алып атабыз. Ошон үчүн. Эмне үчүн ооруп атабыз? Анткени биз эрте менен тамак жебестен ооз жаап алып атабыз. Ошон үчүн. Ошондон эгерде орозонун өзүнүн тартиби, өзүнүн эрежеси менен кармаганыбызда, бул Рамазанда эч ким оорубайт эле, тескерисинче ден соолук чың бекем болот эле. Демек, кечинде ооз ачканда oğuzuz tamak toldurulu jat varat ekemiz. Mana şunda kıl bakıla oğuzunlar tamaklar toldurgandan ki aşkazan tolgondan ki mana şun aşkazan tamak singiş için de taravihke barış gerek de. Mana şun aşkazan tamak singiş için de de kuftan namazına barış gerek de. Ordunlardan kıymıldap barıp taravih namazında ana şun cedde 29 yolu 29 rekette o şun cıgılıp durup cıgılıp durup ibadet kılganınlar da aşkazandağı tamak singet ele de gördünüz değil mi? Biz hem de kılatavuz taravihtin manisine cedbe etavuz. O şun cedde taravihte turgan kezde Kur'an okup, Kur'an'a aşık bolup, Kur'an'dı süyüp karat elikte. Biz ise oroz ominde oğuz açıp aldık. Anan gen jatabız, taravihte uaqt jogoya koymen, çarşap kalam başkan. Sen çarşap kalam degenin menen birok aşkazanıngı çarşatıp saldın. Den solumda oğuz oter kıynap saldın. Anan uşun üçün tetik bolgula, tetik bolgula, bargula, elpek bolgula, elpek bolgula, moğunir seni gılgula. Anan özgöçe soranam, orozudu da Ramazan ayında, Ramazan oruza kırmayız, bul parz. Birok namaz okuş kerek. Bul da parz da. Oruza 30 günde bütöt. Birok namazan bütpöyt da. Namaz bütpöyt da. Oruza 30 günde bütöt. Namaz bütpöyt dostlara. Orozonu biz 17 saat karma otavuz misal üçün. A birok namazga 17 minüt ketet. 17 minütlük parz da atkarbayız var. 17 saat açka cerozda birokça. O sonundan oruza parz bolsa namaz da parz. Kelgilende bul Ramazan ayında namazda koşa turguzgula. Keçke açka cerozda de oylon. Emin keçke orozomun birok namaz okuyayım. Bu ne olup kaldı? Bir aytkanını kılıp, ikinci aytkanını kılmayayım mı? Ben Allah'tın buyruğu eke öteyim deyip, oylon kıladığı orozo menen koşa namazı da turguzu alıkla dostlar. Orozo menen koşa namazı da bekemde olalı. Saat 4.30'da, 4.45'de oğuz cevat eken biz. Misal şunu aytayın. 4.50'de azan aydıdı. Ar cerde ar türdü 4.45, 4.40. 4.40'da oygondun oğuz cevapkanına. Aydağı 20 minüt çıdap durup, daratın alıp, geçine Kur'an'ımda okup dursan, bağımdat namazı gerek. Namazın da oku aldı. Demek dostlar, orozu menen koşan namazı da tikelep durguz kılan. Anken eke öteğin parız.
Eğer de bir parızda atkar basak, bir ile parızda atkar basak, anda biz de norozoğuz, kavul bol boya kalıp, anan gence öyle erteden keçke açka cürgön adamlardan bolup kalbaylı dostlar. Şunları oldu. O zaman Ramazan menen namazdı ekon tenktik ele alalı. Ramazan urmatında orozonun içinde orozo menen namazdı tikelep o selle uçurda Kur'an Arapçanı tanıp öğrenip Arap tamgalarında öğrenip Arapça Kur'an'dı okup kalganda Kur'an'dı özünün okup kalganga çeyin jetişkenge hareket kılalı dostlar. Azır Kudayga şükür. Abdan köp Arapça bilgen medresen okup kelgen baldar kızlar abdan köp. Okup öğrenem deseñer internetten жардамында, телефондун жардамында арабча тажвид программалары абдан көп. Арабча үйрөнөм десең, ошол жактан каалаган группалар абдан көп, устаздар абдан көп. Байланыш кыла, жолук кыла, үйрөнгүлө. Демек, жалкоо болсоңор, шылтоо табыла берет. Мен мунаны кыла албайм, шылтоону издей берем, шылтоо табыла берет. Плохому танцору юбка мешает. Чындап эле, орустардын ушул сөзү бар. Биздин кыргыздарда орокчу ороктандайт, орок оролбаган ороктандайт дегендей, чындап эле шылтоону издесек табыла берет, чыга берет четинен достор. Ошондон келгиле өзүбүздү бир карап коелу, бир карап коелу. Демек, орозо тууралуу айткан кеңештеримди унутпаңыздар достор. Орозо бир гана жеп ичкенден тыйылбай, көздү арамдан да тыялы, кулакты ушактан тыялы, оозду жаман кыйбаттан тыялы, жана колдоруштучу диванный эксперт болуп көрүнгөнгө жаман баянда бир комментарий жазгандардан тыялы достор. Айтор, орозодо бир гана жеп ичкенден тыйылбай, ушулардан тыйылып, телефондон да тыйылгыла достор. Телефондон да тыйылгыла. Мен телефонумду азыр мен мектепте сабактамын, перемена болуп калды, бир сабагым бош экен. Ошон үчүн гана кирдим сиздерге. Антпесе мен телефондон кире албай атам. Сабактарымда өтө албай атам, анткени убакытым жетишпей атат. Башкалар убакытты кантип колдонсом экен, кантип колдонсом экен деп ойлонуп аткандачы, акылмандар убакытты кантип үнөмдөп калсам экен деп ойлонуп атат. Убакытты кантип үнөмдөп калсам экен деп үнөмдөп жатат достор. Ошондон достор, ана китабым мавжуд, менде азыр китеп бар. Ана ле арифул лугатил арабия, мен арабча сүйлөй албайм. Бирок араб тилин баштадым. Иншалла келерки Рамазанда бул өтүп аткан баяндарымды толугу менен арабча өтө ала турган деңгээлге жетебиз буйурса. Мен да бул Рамазандын урматына араб тилин тил катары үйрөнүп баштадым. Куранды билем албетте окуганды, бирок араб тилин тил катары түшүнбөйм. Ошондон араб тилин баштадым иншалла. Дуа кылып койгула. Жана бизди көп күзөткөн досторго атайын мен кирип койдум. Келгиле тилди үйрөнгүлө. Телефоның жоқ, бұ ұят, Инстаграм білбейсің, бұ ұят дейіз ғо. Чынығы ұятты айтайымыз сіздерге қайсы. Араб тілін білбейсің бе? Араб тамғасын танып, Құранды арабша оқи алмайсың ба? Чындығында ұшыл ұят болшы. Ошондон келгиле, ненің ұят екенін біліп алады. Эмненің ұят екенін біліп алады, достор. Келгиле, илім алалы, достор. Илім алалы, жақсы болады. Ана фил мәдрәсәтім, мен азыр мектептемін. Бұйырса, сабақ өтіп отан балдарға аңгісінен сабақ берем. Бірақ өзім болса, араб тілін бастағаным үшін атайын, сіздерді қызықсын, үйренсін деген ғана мақсатта айтып отан достар. Таза китабын, бұл китеп мына қарағыла арабша кече Бишкек барып, бұйырса, кече Бишкектен келдім кечінде, бұйырса, мен дагы жаңылыктын бири, Рамазан менен биргеликте сүйүнүштүү жаңылыгымдын бири, атайын бир араб тилин баштадым иншалла. That's why my advice, come on, go on, study hard every day, learn something. Демек достор, аракет кылгыла, постарайтесь изучать каждый день что-то новое и не сдавайтесь легко, продолжайте. Ваш мозг, мындай нерсе бар, адамдын башычы бүтүн денени сүдүрөйт. Моо мээңде чи окуйм деген ниет пайда болсо, муну дене толугу менен ошол башка кызмат кылат. Демек унутпагыла. Муну калем, муну мээ ушул жерде баш деле. Ушул баш үчүн бүтүндөй дене кызмат кылат. Аяка сүйрөлөт, бияка сүйрөлөт, көрдүңөрбү? Муну мээ иштебесечи, анда моо бүтүндөй дене жалкоо болот, жата беребиз да. Кылгыбыз келбейт. Телефон чукула эле жата берсек кой жейсиң да.
Ушундай бир жесең, ичсең, жатсаң, шүнтөр ойноп жүрө бересиң. Ошондон келгиле башты иштетели дагы адамдын ою адамдын оюна жараша адамдын бүтүндөй денеси иштей баштайт. Акылды, акыл иштей баштайт. Ошондон достор, мен бир нерсени кыла алам деп ойлосоңчу, акылың аны далилдей баштайт экен да. Мисалы үчүн мен орус тилин үйрөнө алам десең, акылың далилдей баштайт. Ого, сен үйрөнө аласың, анткени сенде орус тааныштарың бар, орус тилин үйрөнө турган телефонуңда программаларың бар, орусча китептер бар, окусаң болот, үйрөнсөң болот деп акылың аны далилдей баштайт экен. А эгерде орус тилин мен үйрөнө албайм десеңчи, акылың аны да далилдей баштайт экен. Ого, сен үйрөнө албайсың, анткени сен те мектептен бери окуй албай элең, сен те мурдатан атала элең, сен орус тилин кыйрат деле койгон эмессиң, сен окуй албайсың, сен анын үстүнө сага бул сенин сфераң эмес деп могу акылың аны далилдей баштайт шылтоолордочу. Ошондуктан достор, келгиле өзүбүздү оюбузга жараша акылыбыз. Бир нерсени туура эмес десең, акылың аны эмне үчүн туура эмес экенин далилдей баштайт. Бир нерсени кыла алам туура десең, акылың аны далилдей иштей баштайт. Демек ал бардыгы сенин оюңа жараша экен. Ошондуктан келгиле окугула, үйрөнгүлө, илим алгыла. Анан университетте окуган студенттерибиз бар. Университетте окуган студенттер бир эле окуу менен калып кетпегиле, кесибиңердин жанында кошумча өнөрүн дагы үйрөнүп баргыла. Мисалы үчүн сен мугалимсиң, мугалимдик кесиптин жанында кошумчача поварлык өнөрүңдү да үйрөнүп бар. Же болбосо жанагындай бир чеберчилик өнөрүңдү үйрөнүп бар. Мен ар бир көрөрмандан суранып кетем, кошумча өнөр үйрөнгүлө. Кесиптин жанында кошумча өнөр үйрөнгүлө. Милиция болсоң дагычы бут кийим тиккенди үйрөнүп бар. Милиция болсоң дагы кошумча жанагындай бир кассапчылыкты үйрөнүп бар дегендей. Же болбосо доктор болсоң деле кошумча кол өнөрчүлүгүн үйрөнүп бар. Демек ар бириңер өнөрүңөр болсун кошумча. Анткени кесибиң менен, мисалы үчүн мен мугалиммин. Мугалимдик кесиптен мектепте иштейм, алган айлыгым үй бүлөмдү бир ай бакканга жетпейт. Бирок аны шылтоолоп туруп үй бүлөм бар жок кыйналып калышым керек эмес да. Кошумча өнөрүм бар. Мен үйлөрдү шыбадым, обой жабыштырдым, парикмахерлик кылдым, устачылык кылдым, кара жумуш менен эмгектендим, бардыгын жасадым. Азыркы учурда кошумча өнөрүм мына ушул төкмөлүк өнөрүбүз менен мугалимдик мотиваторлук система менен, демек үй бүлөмдү дагы кошумча багып атам. Демек ар бир угарман жаштарды суранып кетем, өнөр кесибиңдин жанында кошумча өнөр үйрөнгүлө. Бул дагы өтө маанилүү достор, муну үйрөнгүлө. Студент кезимде колума кетмен кармадым. Шаарда сабак бүткөндөн кийин талаалап ишке бардым. Тээтеге кара жумуш издеп тургандардын жанында мен да турдум. Бирөөлөрдүн үйүн барып тазалап берет элем, дубалын куруп берем, шыбагын жасап берем, сваркасын иштетип берем, ошентип иштедим. Айрыкча ошол учурда эң жаман иш бирөөнүн үйүнө барып итканасын тазалаганмын. Өтө бир сасык жийиркеничтүү болчу. Ошого чыдабайт болчумун, бирок айлаганча студентсин, акча керек, бирөөнүн барып итканасын тазалап бердим. Эң бир кыйналган ишим ошол болчу. Туалетин казып бересиң, дааратканасын тазалап бересиң. Айтор башыбыздан өттү булардын бардыгы. Вагондоп цементтерди түшүрдүм. Бир кап цементти 1 сомго каптап берчүмүн. Ошентип 50 капты каптап ордуна коюп, көтөрүп барып коюп, анан ошого болгону 50 сом алып кетчүмүн. Достор, албетте кыйынчылыктын артында жыргалгым келет. Башыбызга болуп аткан кыйынчылык ай мен деле бар деп ойлобогула. Бардыгын башында көйгөйлөр бар, толгон тогой түйшүктөр бар. Ошол эле учурда миллионерлерге суктанып карай бербегиле. Миллионерлердин миллион дана оорусу бар. Ушундай көп байларды билем, дарысыз жүрө албайт, дарысыз жүрө албайт, толтура оорусу бар. Ошондуктан ооруп аткан байга караганда, онтоп жаткан падышага караганда ойноп жаткан кул бактылуу. Ошондуктан эң биринчи байлык акча дүйнө эмес, эң биринчи байлык ден соолук, андан кийин илим, билимди байлык деп түшүнгүлө. Байлык десе заматта долларды түшүнүп албагыла, заматта тиги иномарка машиналарды түшүнүп албагыла, байлык аны эмес. Биринчи байлык ден соолук. Ден соолук рамазан ден соолуктун гарантиясы. Демек достор, кеттик анда орозону кармайлы, илимибизди алалы, билимибиз менен алдыга умтулалы достор. Макулбу? Досуңарды, чөйрөңөрдү карагыла. Орозонун күнүндө бир гана
Jeb ичкенден тыйылбастан бүтүндөй дене мүчөлөрүбүз орозо кармасын. Жана телефондон да орозо кармайлы. Макулбу? Телефонго да азыраак киргиле. Башка айларда билгениңди кыл телефондо. Башка айларда билген киноңду көр, билген YouTube'ңду чукула, билген TikTok'ңду тарт. Бирок Рамазанда кое турула. Рамазанда телефондон да орозо туткула. Телефонду жыйнагыла. Макул достор, бүгүнкү эфир ушул болсун. Мен ушул бойдон эч кандай эфир жасай албайм. Убактым жок. Мен да орозо кармашым керек, китеп окушум керек, илим алышым керек. Бүгүн орозонун биринчи күнү бир пара Куран окушум керек. 30 күндө 30 пара Куран окуп, ар бирибиз бирден катмы жок дегенде бүтүрөлү достор. Макулбу? Аллах ыраазы болсун. Жалпыңыздарга ийгилик. Жашылтарда көрүшөлү. Өзүңүздөрдү жаткыңыздар. Кийинки жылы Рамазан айында да ушинтип бири-бирибиз менен маектешип отурган күн насип этсин. Салам алейкум. Илаллика. Маасалам.